Каарманым Гүлмира эже жетекчи гана эмес 3 уулдун апасы, 3 келиндин кайненеси жана бардыгына уруксат берип, неберелеринин кыялын орундатуучу чоң энем. Мен болсо Искөл областында Искөл районунун Карабой деген Далинка деген айылда өсүп чоңойгом. Менин ата-энем деген мугалим болчу. Азыр ушу майда каза болду. Папам 10 жыл болуп калды, 10 жылдан ашып калды каза болгону. Ушул жерде мугалим болуп иштешкен. Ошо 10 классты Далинкадан бүтүп, андан кийин медициналык институтка өткөм. Мединститутта 2-чи курста окуп атканда ушундай кырсык болуп баспай калдым. 1-чи курстан кийин күйөөгө тийгем, аны качып кетишкен. Ошо 2-чи курстан ошо баспай калдым. Менин 3 уулум бар, 3 тең уже үй бүлөлүү, чоң, уже бирөө болсо Чулпантада иштейт. Ал академия МВДн бүткөн. Экинчи балам медакадемияны бүтүп, анан Турциядан Анкара университетин бүтүп келип, азыр балдар кардиологу болуп, Жал больницасында иштейт. Үчүнчү балам болсо политехнический институт дечи, азыр университет болуп калды. Ошол жерди бүтүп, азыр Министерство образованияда иштейт. IT-технология боюнча, жанагы электронная школа, жок, электронный детский сад, анан электронный очередь школаны ошол менин балам. Эми мен жаман кайнене болдум деп ойлонбойм. Мен кандай кайнене экенин үч келиним айтса керек. Бирок менин келиндерим, менин кыздарымдай эле. Мен аябай жакшы көрөм аларды. Мен үчүн дегенде мен кыздуу болгондо аябай эңсечүмүн. Анан уулдар болуп калгандан кийин анан үч кыздуу болду деп, кыздуу болдум деп эсептейм. Келиндерим аябай жакшы. Үч келиним, үчөөнүн үч башка характери бар. Бирок үчөөнө тең стараюсь жакшы кайнене болгонго. Канча небереңиз бар? Неберелерим Кудайга шүгүр, жакшы эле көп эле неберем бар. Ар бир баламдын 3төн балдары бар, 4төн балдарысы бар. Ошо такой любопытный человек деп жазгандыр. Мына жерде бетиги эменичи экинчи неберем, деги Асылжан деген неберем бар да. О ангелди жасаптыр, анан эмнеге жасап келдиң десем, бул эмне курчакпы десем, эмне дейт, ангел, сиз жалгыз жашайсыз да, анан деген сизди охранять этет дейт. Ал болсо Явастын папашка очень добрая, красивая, веселая деп туруп, а биягында болсо бул тиги Чолпантадагы неберем. Я вас люблю, вы красивый, добрый, любопытный человек деп коюп турду. Биздин коомдук бирикменин башталышы 2004-жылы болгон. 2004-жылы Каракол шаарында 11 майыптыгы бар адамдардын демилгеси менен ушул коомдук бирикмени түптөгөнбүз. Атын кандай коебуз деп ойлонуп, Кудай жаратканда баарыбызды тең кылып жараткан деп, анан ошон үчүн теңдик, равенство деп атын ошондой койгонбуз. Биздин негизги максатыбыз ошо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын укугун коргоо жана алардын жашоо шартын оңдоого, жакшыртууга биздин салымыбызды кошобуз деп, ошондой кошуу деген ошондой максатыбыз болчу. Анан ошондой эле коомдо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга болгон көз карашты өзгөртүү. Анан биздин мындай философиябыз бар. Көз карандысыз жашоо, коомдогу көз карандысыз жашоону бекитүү да. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар мындай карасаң, азыр баардыгы эле көбүнчө ар кандай себептерден, ар кандай эмдерден көз каранды болуп жашайт. Анан ошону биз жоюу деп, ошондой кылып, ошо атайын ошон үчүн коомдук бирикмени түзгөнбүз.
Алгач ошо идея кимге келген болду экен? Эми идея биринчи баягы мага келген. Мен мурда Бишкекте эле жашачумун. Анан 96-жылдан бери 96-жылдан баштап көз каранды сиз мүмкүнчүлүк чектелген аялдардын ассоциациясында жөнөкөй эле мүчө болуп иштедим. Ал жерде Мусаева Асипа эже деген иштейт дагы эле. Анан ошол эже баягы биринчи кой сен бизге кошул, сен иштей аласың деп аябай көп мага жардам берди. Анан ошондо ойлонуп 2000-жылдары Save the Children деген Великобританиянын фондулары болчу, ошолор менен кошулуп биз изилдөө жасаганбыз Скөлө району боюнча мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын социалдык услугаларга кандай жетишет, кандай алынат депчи. Анан ошондо мен ушу Скөлө областында ушу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын укугун коргогон, алардын кызыкчылыгын колдогон ушундай организациялар жок экен деп, анан 2004-жылы ошо Караколго барып, анан ушундай адамдар менен таанышып, ушинтип түзүлгөн. Эми биздин организациянын 5 багыты бар. Биринчи багыты бул мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен иштөө. Ушул багыт боюнча биз 2018-жылга чейин ушу Караколдо 2 балдардын центрин, мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын центрин түптөгөнбүз. Биринчиси бул Центр независимой жизни деген, ал жерде азыр ошо чоңоюп калды. Ошо биринчи балдарыбыз. Аларды 2007-жылы баштаганбыз. Азыр ошол балдар эмне үчүн аны түзгөн себебибиз ошол жылдары ошо 7 жаштан өткөн балдар окууга, мектепке кабыл алынбай калганда, анан эмне үчүн кабыл албайт деп, анан биз альтернатива кылалык деп, анан ошо өзүбүздүн офисибизде биринчи 8 баладан баштаганбыз. Азыр ал жерде 12 бала окуйт. Эми ал кичинекей эмес, уже чоңоюп калды. Анан экинчи центрибиз 2014-жылы Караколдогу 14-мектептин негизинде бир крылоосун берген биз жагы. Ал жерде баягы Центр раннего вмешательства деп, өрнөк деп, атын өрнөктүү болсун деп, атын өрнөк койгонбуз. Азыр Кудайга шүгүр, ал центрибиз өзүнчө юридикалык лицо негизделип, өзүнчө фонд болуп, мына иштеп атат. Бүгүн ошо жетекчиси менен кезигип, аябай сүйүндүм, что биздин баштаган эмебиз жөн болбой уже уланып кетти деп. Экинчи багытыбыз аябай чоң багыт, бул болсо мүмкүнчүлүгү чектелген аялдар, кыздар, кыз келиндер менен иштөө. Бул боюнча биз 2016-жылдан баштап Борбор Азиялык мүмкүнчүлүгү чектелген кыз келиндердин торчосу, ошону координация кылабыз биздин равенство. Ал жерден аябай көп иш кылабыз. Мүмкүнчүлүгү чектелген кыз келиндердин укугун жана алардын мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү да. Ошол боюнча көптөгөн иштер бар. Репродукция боюнча, материнство, анан кесип алуу боюнча, анан алардын лидерский качестволорун жогортуу боюнча, анан ал жакта көптөгөн иштер болот. Центральная Азия боюнча 5 өлкө, анан аябай көп чогуу иш-чаралар өткөзөбүз. Жайкы лагерлерди өткөзөбүз. Баягы кыз келиндерге мындай өзүн өзү мындай тың сезгенине, өзүнө өзү мындай уверенный болуш үчүн ушундай кылабыз да. Дагы иш-чараларды жүргүзүп атабыз да башкача. Анан эң мындай негизги багытыбыз болсо ошо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга карата ар кандай закондор бар, ар кандай МПЛар бар да. Ошолорду мониторинг кылабыз. Алар кандай деңгээлде иштеп атат, иштебесе эмне үчүн иштебей атат, иштетиш үчүн эмне кылыш керек, ошондой жумуштарды аткарабыз, мониторинг кылабыз, көрөбүз, анан ар кандай изилдөөлөрдү жүргүзөбүз. Ошол биздин уюмдун негизинде баягы шелтер деп коет, ар кандай зордук зомбулукка кабылган мүмкүнчүлүгү чектелген кыз келиндер үчүн биз ушундай
атайын консультативный бир пункт ачканбыз, шелтер. Эгер аябай керек маалда аларды алып келип ушу жерге жаткызып, аларга психологдордун жардамы, юристтердин жардамы, анан өзүбүздүн дагы консультация равными деген бар. Ошондой программадан өткөзүп, анан алар эле окуп жөн эле кетип калбаш үчүн, эмне үчүн алар көз каранды, эмне үчүн алар ушундай зордук зомбулукка кабылат деген, эмне үчүн дегенде, биринчиден баягы экономикалык көз карандуу. Ошон үчүн алар көз карандысыз болбош үчүн биз аларды көбүнүн эч кандай профессиялары жок, кээ бирөө деген мектепке барбаган эмес. Анан ошолорду ойлонуп, анан кандай отуруп иштеп, эмне кылыш үчүн деп, анан бир 3-4 курсту ачканбыз. Биринчи маникюр курсу, визажист курсу, кулинария курсу, анан токума курс, анан эми жакында ошо компьютердик курс ачабыз. Анан ошол кыздарыбыз окуп бүтүп 20 киши окуду. Ошолордун ичинен бир 13-ү, 3 кызыбыз салондо иштеп атат, анан калганы үйүндө келип кетип, заказ алып, же болбосо үйүнөн ар кандай печенье, пирогторду бышырып, магазиндерге тапшырып, өзүнө кичине акча таап иштеп атышат. Эми бул долбоорду болсо 2 жактан каржыланган. Биринчи жылы болсо Финляндиянын фонд табелисинен каржыланып, экинчи жылы болсо Министерство труда и социального развития госсоцзаказ боюнча ушул биздин курсту каржылап беришти. Мына быйыл ошо жакында бүттү ал проектибиз. Анан эмдиги жылга дагы алар дагы колдошту. Эмдиги жылы дагы ошо 15 кызды ушундай кесипке үйрөтөбүз. Эми чок эле болобуз. Кыздардын өзүнчө группасы бар. Кафелерге барышат, туулган күндөрүн өткөзүшөт. Анан ошо окуп бүткөндө биз атайын выпускной кылдык. Эмне үчүн ошондо мен кыздардын жалтыраган көздөрүн карап ушунчалык ыраазы болдум. Что ушундай курс болгон үчүн, эмне үчүн дегенде ошо жерде биринчи жолу өзүнүн биринчи көйнөгүн кийген кыздарыбыз болду да. Эч качан көйнөк кийип, эч качан ушундай вечерлерге барып, же ушундай торжестволорго барган эмес экен да. Ошондо көрүндү да, что биздин жумушубуз ушундай кандай таасир берди кыздарга. Анан эми кезигип турабыз, ар кандай иш-чараларды өткөзөбүз. Жакында эле 2 көз карандысыз жашоо боюнча 2 мектебибиз болду. Биринчи болсо ошо биздин курсту бүткөн кыздар үчүн. Аларды жөн эле койбой, аларды дагы деңгээлин өстүрүп, кандай проектлерди кандай жазса болот, эмне кылышсаңар болот деп ушундай конкурс кылып, ошол мектепте 3 команда болуп, анан ошо 3 командадан бир командабыз утту. Ошолорду жакында ошо жардам берип каржылайбыз деп отурабыз. Экинчи курс болсо, экинчи мектебибиз болсо баягы авариядан, же болбосо ар кандай травма, кырсыктан жабыркап, уже чоңураак кезинде, уже 18ден кийинки кезинде ушундай мүмкүнчүлүгү чектелип калган, коляскада отурган адамдар үчүн мектеп өткөздүк. Ал жерде аябай көйгөйлөр көп, ал адамдардын үчүн дегенде баягы 18 жашка чейин балдар болгондо, ал жерде көңүл көбүрөөк бурулат, аларга реабилитация көп. Анан кийин уже чоңойгон кезинде ушундай кырсыкка кабылган адамдар медициналык реабилитация жок биринчиден. Анан алар кантип жашаштуу, кантип кайта өзүнө келиш аябай кыйын болот. Көбү депрессияга кабыл болот, кездешет. Кээ бирөө деген кантип жашоону билбейт. Эмне үчүн дегенде кайта баарынан кайта баштап үйрөнүш керек да. Кийим кийгенди, коляскага отурганды, бут кийим кийгенди, кантип тышка чыкканды, колясканы кантип айдаш керек, ошонун баарын үйрөнүш керек. Анан ошол жерде биз өзүбүздүн үйрөттүк, кандай кылганда кандай көз карандысыз жашоо болот. Ар кандай эмелер, ыкмаларды үйрөттүк.
Анан ошол мектепте бир аябай чоң көйгөйлөрдү көрдүк. Реабилитация жол үчүн, профилактика жол үчүн ошондой адамдар көбү деген биз изилдөө жүргүзгөнбүз да. Профилактика и причины преждевременной смертности людей с инвалидностью дегенде ошол өткөндөгү мектепте ошо адамдардын айтканына ошол биздин изилдөөбүздү дагы бир тастыктады. Эмне үчүн дегенде ошол адамдардын 70% биринчи 5 жылда ар кандай сопутствующий заболевание дейт, травмадан башка дагы үйүндө реабилитация жок, медициналык жардам жок үчүн көбү деген жабыркап, кээ бирөө каза болуп калып атат да. Анан ошол школдон көрдүк канча адам медициналык жардам жок үчүн оюлуп отурган жерлери, канча адамдын коляскасы жок экенин көрдүк. Ошондой мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын коляскадагы адамдарга жеке жардамчы керек экенин көрдүк. Анан ошолорду алдык да. Көйгөйлөрдү айта берсек аябай эле көп. Биринчи деген эң эле баштапкысы бул доступная среда деп коет. Мекемелерге кирген жерлерде, көчөлөрдө, мисалы коляскача менен жүргөндөр жөнүндө эле айтайын. Кирүү өтө кыйын. Биз кээ бирөө ойлойт да, булар деген только больницага барат, аптекага барат, анан дагы бир жерге барат дейт. Бирок мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар башка эле адамдардай болгон адамдар. Алар башка эле адамдар, жөнөкөй эле адамдар катары кафелерге баргысы келет, парикмахерскийге, магазиндерге, каалаган жерлерине ким каяка барса ошол жака баргысы келет да. Анан алардын мүмкүнчүлүгүн ким чектейт, алардын мүмкүнчүлүгүн айлана чөйрө чектеп атпайбы? Аларды инвалид кылган бул тепкичтер, бул деген туура эмес жолдор, транспорт, коомдук транспортду алсак деле, коомдук транспорт деле троллейбустан башкасы баары 100% мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга ылайыкталышкан эмес. Троллейбустарды деле кээ биринде ылайыкташкан жок, бирок кээ бир жерде пандус болгондо баягы водительдердин бизге карата болгон орой мамилеси, кайдыгерлиги, кээде кыжырланышат, пандусту ачпай коюшат. Ошондой көйгөй. Эгер ошондой коомдук транспорт жана коомдук мекемелерге же ошо ишканаларга киргенге шарттар жок болсо, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар кантип билим алышат? Биринчиден, билим албагандан кийин профессия жок, иштегенге. Аны ким ишке алышат? Алат, потому что билими жок болгондон кийин ким иштетет? Билими жок болгондон кийин кантип өздөрүн өзү багалат, кантип үйлөлүү боло алат? Мына баары эле ошо биринен бири чыккан проблемада. Проблемалар аябай көп. Биринчиден баягы ошо мен коляскачандарды айтып калдым. Пенсиялар аз. Пенсия деген ошо көбүнчө баягы бел омурткасынан сынган адамдарды, алардын проблемасы аябай көп. Аларга деген биринчиден санитарлык, гигиеналык эмелер керек, памперстер керек, катетерлер керек, ар кандай дагы керектүү аспаптар керек да. Алардын баарын сатып алыш үчүн, мисалы памперстин бир пачкасы 1400–1500 сом турат. Бир айына, например, аябай жаткан адамга бир айына 2 пачка кетет. Ошондо деген 3000 сом. Эгер ошол киши 5000 сом же 6000 сом пенсия алса, ошонун жарым эле ошондой эмеге кетип калат. Мисалы ошол Казакстанда эле ошол памперстерди, катетерлерди, жардамчыларды государство төлөп берет экен да. Мамлекеттин эмеси экен, милдети экен. Коомдо деген мындай калыптанган көз караш бар да. Мүмкүнчүлүгү чектелген адам болсо эле бул оорулуу адам депчи. Мисалы мен өзүмдү оорулуу адам деп эсептебейм. Мен жөн эле коляскада отурам. Бул кадимкидей эле да, бирөөнүн чачы ак, бирөөнүн чачы сары, бирөөнүн көзү кара, бирөөнүкү көк болуп атпайбы. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар деле ошондой да. Это просто состояние адамдын состояниясы. Мен коляскада жүрөм. Бирок эгер
айлана чөйрө бүт баары ылайык ташылган болсо мен өзүмдүн мүмкүнчүлүгүм чектелгени сезилбейт да. Анан жана биринчи жанагы жардамчы деп атпайбызбы? Жардамчы деген бул адамды кароо үчүн эмес. Жардамчы бул адамга жардам берүү. Мисалы, бир жакка барганда коляскасын көрүп атабыз жолдордон, ошол жерден өткөнгө жардам берет. Же болбосо машинеге отурганда жардам берет. Кийингенге жардам берет. Ар кандай бир немелерге жардам берет да. Ошол жардамчы болсо, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар көз карандысыз эле болот эле да. Жакшы былтыр ошо мүмкүнчүлүгү чектелген 18 жашка чейинки балдарга жардамчы закон чыкты да, ошо жардамчы менен камсыз болот деп. Бирок чоң адамдарды 18ден кийинки адамдарга ушундай коляскада отурган, жаткан адамдарга баары бир жардамчы керек, потому что ал кишиге жардам бериш керек. Кээ бирөөнө деген бир күндө 3 саат жардам керек, кээ бирөөнө 6 саат, кээ бирөөнө 8 саат, кээ бирөөнө деген круглый сутки жардам керек да. Эми мамлекет тарабынан пенсия берилет, пособиялар берилет, коляска берилет, протезный оборудованиялар бар, алар берилет. Ошо кичинекей балдарга, 18 жашка чейинки балдарга жардамчы, жеке жардамчы деп берилип атат. Анан санаторно-курортный путевка берилет. 5 жылда биринчи группа инвалидтерге, экинчи группага 3 жылда биринчи группага 100% бесплатно, экинчи группага 50%, анан үчүнчү группага 30% ошондой болуш керек. Андан башка дагы эгер жогорку окуу жайга өткөнгө квота бар, бир 100 место квота бар. Андан башка дагы коомдук транспортта 100% биз акысыз биринчи группаларга, бирок коомдук транспортта шарт жок болгондон кийин ал льгота менен көбүнчөсү колдонбойт. Эгер ошо автобус, троллейбустардын шарты болсо, анда, конечно, жакшы болот эле. Ооба, биз өзүбүздүн торчобуз бар, мүмкүнчүлүгү чектелген кыз келиндердин торчосу. Андан кийин башка деле мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын жана энеталардын, мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын энеталардын организациялары менен биздин торчолорубуз бар, чогуу иштейбиз, көптөгөн проектлерди чогуу аткарабыз. Ошо, анан башка жерден болсо партнерлорубуз аябай көп. Казакстан, Таджикистан, Өзбекстан, Туркменияда бар, Финляндияда бар. Көп эле эмелерибиз бар. Баягы бул коомдук бирикме атайын ушундай адамдар үчүн ачылгандан кийин алар үчүн иштеш керек да. Анан, конечно, кыздарыбыз ушундай жетишкендикке жеткенде биз өзүбүзчө компоюп, сүйүнүп, жакшы болду деп аябай эме каласың да. Кээде ушунчалык чарчап бирдеме болгондо иштебейм, эмнеге иштеп атам деп, анан эртеси эле ошол адамдардын жайнаган көзүн, күлкүсүн көргөндө кайта эле жанданып эле, анан кайта жаңы күч келет, анан кайта иштей баштайсың. Анан жатып алып ойнолосуң, эмне кылсам эртең, кандай кылыш керек, ушуну жакшыртыш үчүн эмне кылыш керек деп. Анан донорлорду издей баштайсың. Анан мына донорлор азыр бизде Кыргызстанда көбү кетип калды. Анан баары эле англис тилде, анан англискийди окуйсуң. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын теңдик коомдук бирикмесинин жетекчиси убакытты текке кетиргенди жактырбайт. Дегени менен бош убактысында чет тилдеринде билимин жогорулатуу менен ар дайым изденүүнүн үстүндө жүрөт. Изденүүдө баягы
постоянно окуш керек, постоянно деген. Азыр жаштар аябай билимдүү, аябай башкача жаштар да. Анан алардан калбайын дейсиң да, анан эртең эле алардан калып калсаң, койчу бул эртеңки күн, бул эмнени билмегиле дейсиң. Анан ошолор менен эле теңелип окуп, баягы өзүң деңгээлиңди жогорулатып, өзгөрүп, баягы жүрөгүң жаш бойдон жүрө берет экен. Эми жумуштан тышкары бош убакыт деле болбойт. Кечинде деле жумуш иштейсиң, күнүшүндө деле. Анан эми совсем бош убагым болгондо менин неберелерим бар. Ошол неберелерим келет, алар менен барып парктарга чыгасың, ойнотуп келесиң. Ошол эми баягы көбүнчө жумуш менен өзүң жеке турмушум жумуш менен эле, жумуш менен жеке турмуш мындай биригип калганда билбейсиң да, кайсы жерден жеке турмушуң бүтүп, кайсы жерден жумушуң башталат, же болбосо кайсы жерден жумушуң башталып жеке турмушуң бүтүп. Сүрөт тартканды аябай жакшы көрөм, бирок художник эмесмин. Анан эмнени жакшы көрөм? Токуганды аябай көп токудум. Баягы 90-жылдар аябай кыйын убакта балдарды багыш керек болуп токудум. Ар кандай сайма-сайды, эми ар кандай эмелерди кылдым. Бирок азыр китеп окуганды жакшы көрөм. Кайсы китептерди өзгөчө көңүл бөлүп окуйсуз? Эми китептерди көп эле китептерди окуйм, бирок азыркы акыры окуп аткан китебим, азыр окуп аткан китебим ушу Чыңгыз Айтматовдун эмеси тоолор кулаганда дегенди окуп аптырмын да. Анан баягы атайын магазинге барып, ошону окуйм деп эле жүргөм, анан раритет деген магазинге барып атайын сатып алып, азыр ушу эми баштап атам да. Мыкты жетекчи, мээримдүү апа, өзү абдан жөнөкөй инсан. 1 мүнөттө тынч турбаган каарманым Даткайым төш белгисинин ээси, кол күрөш боюнча да чемпион. Алдыда пландар көп, Кудай буйрса, ушул окуп бүткөн кыздарыма бир ишкана ачып, ошол жерге иштешсе деген оюм бар. Дагы толтура эле пландар бар. Кыз элине биринчиден тынчтык каалайм. Тынчтык болсо жакшы эле болот эле. Анан экинчиден баягы өнүгүп өсүшүн каалайм. Эмне үчүн дегенде баягы за границага барганда алардын турмушун көрүп, алардын өнүккөнүн көрүп, кээде ыза болом да. Эмне үчүн биздин кыргыз калкыбыз аябай эле акылдуу, аябай эле жакшы күчтүү калк. Эмне үчүн биз ушундай өнүгө албайбыз? Эмне үчүн ушундай жетишкендикке жетише албайбыз? Эмне тоскоолдук кылат деп мен кээде аябай ойлоном да. Анан баягы ушунчалык ыза болосуң да. Эмне үчүн биз ушундай жашай албайбыз? Биздин ушундай жакшынакай жерибиз бар, ушундай эмелерибиз бар депчи. Ушу тынчтык болсо, өнүгүп өссүн, анан баягы бири-бирибизди колдоо керек да. Максаты бийик Гүлмира эже жашоодогу көз карашты өзгөртүп, изденип жана ар убак билим алуу аркылуу гана максаттарга жетүүгө мүмкүн экендигин далилдеди. Ар бир инсанга үлгү боло турчу айым экендигине ынандык.